Аялдың эске салып Баткендеги жаман ишти баяндайм жакшы элдеги. Жанымдын жарымындай болуп калган жалгыз уулум, кайтпадың аскердеги. Бардыгы болсун анда сөз башынан, нелер ганаң өтпөдүң өз башыман. Укмуштуудай чоң көлмө курсаң болот, уулум деп аккан менин көз жашыман. 1998 жылы болчу, жай мезгилдин 8-июну болчу. Жарыкка келген күнү жалгыз уулум жамалындан өзгөчө нуру болчу. Даниэлбек деп атын ырымдадык, жентек ичип, той кылып ырырдадык. Күйүтүн көргөзбө деп жалгыз уулдун, күлсө күлүп, кайгырса чырылдадык. Өмүргөң алып келдим деп жакшы бала, өлкөгө болсун дедик сакчы бала. 6га толгон кезде балапаным, аттандык жумуш издеп Москвага. Чоң эненин колуна табыштадык, чок кечкендей баламдан алыстадык. Айылга калтырып жалгызымды, аттандык алыс жака намыстанып. Ошондогу жүрөктүн тилингени, ой арман, түшүнөсүң кимиң мени. Өзүң менен өз балаң бирге болсо, ошол экен өмүрдүн ширин жери. Саналуу күндөр өттү, билинбеди, сагыныч кыйнап кетти кийин мени. Баа жеткис байлык болуп калды ошондо баламдын жыты сиңген кийимдери. Балапаным чоңоюп эр жеткенде, жарады бул дүйнөнү терметкенге. Алыстан кайтып келдик биз кубанып, Ала Тоо койну кенен жердештерге. Балабыз күлүп жайнап жаныбызда, башкача кубат берди баарыбызга. Жүзүнөн жыттап алып эс аламын, жүрөгүм толгон экен сагынычка. Жашоонун жаңачылып барактары, жан балам окуунудан аяктады. Жалал Абад жеринде биз кубандык, жалаң бешке бүттү деп сабактары. Жүзүбүздүн эч жерге каратпады, жүрөгүмдү жылыттың адаттары. Башкача сезимдерди тартуулады баламдын бойго жетип баратканы. Ошол күндүн биринде кабар келди, аскерге чакыруучу адам келди. Мекенимди коргоого даярмын деп, менден мурун Даниэлбегим салам берди. Сен кетсең, бизди ким асырайт деп, атасы да бас деле аяр жерди. Ата журтту коргойм деп айтканынан, атасы да кыйылып араң көндү. Биздики да баягы калк көргөн күн, бат эле келди ошентип ант берген күн. Керилип баш көтөрүп уулум чыкты, келбетин кийген сындуң алып мергендин. Көзүмдүн карегиндей сактаймын деп, катарына тизилдиң аскерлердин. Кала бердик узатып, кол булгалап, катарын толукта деп жакшы эрлердин. Арадан күндөр өттү билинбестен, ар таңым атты көзүм илинбестен. Душмандардан сакта деп жалгызымды, дубаның окуй бердим тилим жеткен. Сагынычым күчөй берди күндөн күнгө, саламат жетели деп күлгөн күнгө. Жаныңда болбосо эгер жалгыз уулуң, жашооңсуз кызык эмес дүйнөң мүлдө. Мөөнөтүм бир күнгө айлангандай, бир аптам бир жыл болуп калган жандай. Саат санап өткөрдүм ар күндөрүмдү, ал жакта жүрдү экен деп балдар кандай. Баягың апам кандай жүрдү экен деп, балам да менин ойлоп кайгылгандай. Телефон чалып кабар айтып койсо, тим элең ошол күнүм майрамдардай. Жанына күндө басып барбасам да, кабарлашып турганмын анда санда. Жүзү сүйкүм жаркылдак кулунум ай, жүрөгүмдө жашайсың ар качанда. Жамандыгың көргөзбө деп бул өмүрдө, амандыгың тиледим ар батамда. Күткөн күн да жакындап келип калды, сен келсең дастарконум жайнатам да. Аскердик мөөнөт бүттү, келбедиңер, ата журтка сиңсе да эмгегиңер деп сага телефонду чалганымда, тынчпы деп сурап калдың эл жериңер. Буюрсаң 2-3 күндө барып калам, мени күтүп апаке дедиңер. Атаң апа силерге кызмат кылам, ансыз да мага көптөп бергениңер. Сагындым, апа, сиздин наныңызды, оорутсам кечире көр жаныңызды. Кулунум айланайын жалгызым деп, жеткирдим мен да болгон сагынычты. 14-сентябрь Баткен жакта согуш болду деп тостук таңыбызды. Кулунум амансыңбы деп чалганда, жакшы деп сурап койдуң алыбызды. Келет деп жүргөн жаным күндө балам, түш көрдүм таң каларлык түндө жаман. Көк көйнөк башка жоолук салыныпмын, көп ичинде туруп мүнсүрдү бараң. Ошол кездең аскердик кийим менен ой басып келиптирсиң үйгө, балам. Аркаңды салып турдуң мен тарапка, арадан таба албадым күлгөн адам. Чочуп туруп уйкумдан таң атканда, аз калыптыр жүрөктөн кан акканга. Акырын жакшылыкка жоруп койдум, акым жок деп эч качан адашканга. Кабарыңдың ала албай бир күн бою дуба кылдым токтобой намаздарда. Балам келсе келиндүү кылат мени деп тиледим кол жайып Жаратканга. Аңгыча тарс ачылып дарбазабыз, айыл эли келин кесек кайнатабыз. Жер жайнап абысындар кирип келди, жеңеке, өзүңүздү кармасаңыз. Балаңыздың алып кеттиң арабыздан, Баткендегиң аламат каргашабыз. Айла жок деп баарысы сооротушат, ажал менен биз кантип кармашабыз? Чок баскандай өрттөнүп көкүрөгүм, жалган, жалган, жалган деп өкүрөмүн. Жаратканым, эгерде калыс болсоң, жалгызымдың алба деп өтүнөмүн. Күйүттү көтөрө албай башка келген үмүттү кантип канаң өчүрөмүн? Бир заматтан айланды бүт тозокко, үстүндө тургандай кыл көпүрөнүн. Уккан соң кырчын жаштын кыйылганын, тоолорду титиретти чыңырганым. Бапештерди каргадым күн көрбө деп, баламдын элестетип жыгылганын. Өзөгүм туз куйгандай куйкаланып, өчүрчүдөй сезилди ыйым жалын. Жанымды коёрго жер табаң албай, жарадар жандан бетер чырылдадым. Аскер менен кошулуп табыт келди, баламдын сөөгүн үйгөң алып келди. Үзүлдү деп эл жерин коргоп жатып, үстүнө кызыл желек жабып келди. Арыстандын тукуму баатыр жигит, алдырган жок деп айтты карыш жерди. Эки жагым караңгы туман каптап, эки көзүм таба албай жарык белги. Балам жаткан табытты кучактадым, бакырыгым тоо жарып бышактадым. Көргөндө нур чачкан жүзүн арман, көздөрүмдөн жаш кулап учат жалын. Муздап турган денесин боорго кысып, муңканып өзүмдү ичтен бычактадым. Келди жансыз денеси бүгүн үйгө, кечээ гана аман соң узатканмын. Чекесин аста сылап алаканым, анда делең унчукпайт балапаным. Ойгончуң апаң келди, тура кой деп, оодарып жүзүм бери каратамын. Десем делең үн салбайт мурдагыдай, ден дароо болуп талып баратамын. Көзүмдү жаш, көөдөнүмдү муң каптады, көз алдымдан өткөрүп бала чагын. Арбыткан боюмдагы бүт кайгымды, эмиң апоо деген сөзүңдүн укпаймынбы? Келет деп үмүт менен жашачу элем, делектеп эми алдыңдан чыкпаймынбы? Балам деп мурдагыдай сүйөң албай, бир гана кийимиңди жыттаймынбы? Амал жок, тагдырыма моюн сунуп, балам жок күн батырып уктаймынбы? Кантип тостуң, кулунум, ажалыңды, кирдетпепсиң азыр да ажарыңды. Акыркы сөзүң кандай болдуң экен? Аллахым ыйманыңды таза кылды. Жарадар кылган менин жалгызымды, жараткан душман берсин азабыңды. Жакшылык менен келин алам десем, жамандыкка кайнаттың казанымды. Аңгычаң алып жөнөдү табытыңды, сезип турдум бараткан багытыңды. Сел болдуң аккан жашым каптап кетер, сен менин сездиң бекен дабышымды? Кулунумдуң эмнегең алып кеттиң деп, Кудайга кантип айтам арызымды? Аркаңан Куран окуп жан чыкканча, аткарармын энелик парызымды. Аркаңдан жетең албай чуркадым да, алып кетти деп уулумду чың кабырга. Чыркыратып кетериңди билгенимде, чыгарбай бакпайт белем курсагымда. Алып келген жан элем го бул өмүргө, аттандың мени таштап чын өмүргө. Өлгүчөктү деп айтпайм сени, балам, өлгөн соң да сактаймын жүрөгүмдү. Кеңейтет деп жүргөндө керек эмди, энелик менде жүрөк тебеленди. Эч качан мага окшошуп сыздатпасын жер бетинден ак жоолук энелерди. Барган жериң жаннаттын багы болсун, жаман айтып тилдебейм мен эгемди. Аркаңда жок дегенде туяк калса, жетелеп жүрбөйт белем неберемди.